Экинчи калада 2005-2006 жылы төрөлгөн улан кыздардын арасында бокс боюнча өлкөнүн биринчилиги башталды. Бокс боюнча өткөрүлгөн өлкө мелдешинде 7 облустан жана Ош, Бишкек шаарынан жаш спортчулар катышууда. Алардын 256'sı эркек балдар болсо, 15'i кыздар. Баары жакшы даярдыкта жеңишке жетүүнү самап келишкен. Катышкан 3 жыл болду. Байкамбай Асылхан агайда катышам 3 жыл болду. Жаш 15'te. Соперниктер жашлы болушат экен. Олимпиадага чыгыш керек. Максат болгон олимпиадага чыгуу. Мелдеш 3 күнгө уланат. Ага бардык облустардан 18 тажрыйбалуу калыс көз салчатат. Мелдештин жыйынтыгы боюнча күчтүүлөр тандалып, Азияда өтүүчү мелдештерге жолдомолорду алышат. Азыркы күндө бул 2005-2006 жылгы юноша деп коебуз, алар 15 весовый категорияда аз боксташат. Бул биринчиликте жеңген балдарыбыз бул дүйнөлүк чемпионаттарда, Азия оюндары, Азия чемпионаттары болот, эл аралык мелдештерде Кудайым бүрсө мамлекетибизди желегин желбиретет деген ойдобуз. Жаш өспүрүмдөр бул чоң бокстун тамыры да бул. Ушулардан жакшы спортсмендер Кудайым бүрсө чыгат деген ойдобуз. Жаш өспүрүмдөр арасында өткөрүлүп жаткан бокс боюнча өлкө чемпиондугу Ош шаарында биринчи болуп уюштурулган. Катышуучуларга бардык шарттар жаралган. Кыргыз Республикасынын чемпионаты бокс боюнча бул биринчи жолу биз Ош шаарында баштап атабыз. Буюрса, мына бүгүндөн баштап 27 мартка чейин бул чемпионат жүрөт. Максатыбыз ушу биздин бокс тармагы боюнча спортубузду дагы жогорку деңгээлдерге чыгарып, Кыргызстандын байрагын дүйнөлүк аренада желбирете турган балдар чыгышын каалайбыз. Мелдештин жыйынтыгында жеңүүчүлөргө дипломдор, кызыктыруучу белектер жана медалдар тапшырылат. Мурзажит Маматкерим уулу, Эдил Алиев, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош.